Урматтуу улуу президент, сиздин мындан 3 күн мурун Ысык көлдө өнүктүрөм деп ушунчалык жакшылык кылып атсаңыз, биздин иштеп аткан балдардын жолун тосуп, 2 айлык сезонду иштетпей мына канчалардын кредити, канчалардын тиги бересе эмелеринен кутула албай баары жалдырап сизге кайрылып атабыз. О жерде эки суунун эмне кемчилиги бар экенин деле билбейбиз. Ушу жол тогулгандар эле көп. Бизге карабасаңыз дагы мындай келечектеги жаштарга карап, ушу жаштардын дагы оюн угуп коюңузчу. Бул кайсы айыл? Чоң өрүктүү айылы. Кайсы жер эмне себептен тоскоолдук кылып атышат? Ким тоскоолдук кылып атат? Тоскоолдук деген мындай келген мына момча туристтерди питание, башка эмелер менен жардам берип тозуу керек да. Кыргыздын тамагын, башка өнөрүн көргөзүп кичине эме кылалы десе, тоскоолдук ушундай болуп атат. Жабылыш керек дегенге келип атат. Ошо чоң өрүктүү айылындагы ошо ысык суу бассейнди жабабыз деп атат. Ким жабабыз деп атат ошондо? Эмне биологический бар. Өкмөт тарабынан да негизден. Ошо ким именно өкмөт тарабынан? Бул жанагы минеральный использование минеральных ресурсов геологический деген бар го жанагы эмеде железнодорожный вокзалдагы. Ошолор келип жабабыз деген экен. А бияк канча жылдан бери иштеп атат? Бул иштегенде көп эле жыл болду. 79-дан бeri 82-жылдан бери чыгат. Саламатсыңарбы? Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, сизден биз абдан өтүнөбүз. Ушу биздин чоң өрүктүү айылында 82-жылдан бери ысык суу чыгат. Биз ушакта эмгектенип, ушактан бала бакырабызды багып, бар ушактан сезондо акча табалык деп ушакта жүрөбүз. Көп ушакта тоскоолдуктар болуп, азыр суу жабылат деп баарыбыз эмне кыларыбызды билбей турган учурубуз. Ошо именно ким жапкан атат? Жаптып атат? Өкмөт тарабынан жабылып атат. Айыл өкмөтпү? Айыл өкмөт эмес. Геология тарабынан жабылган атат. Геологторбу? Эмне себептен? Ошончо жылдан бери иштеп атса, эмне себептен жабабыз деп атат? Ошону биз деле түшүнбөйбүз. Эмне себептен? Канча жылдан бери эле таатынакай эле иштеп келген. Бул жерде бир маселе болуш керек. Мына биз өзүбүз да түшүнбөйбүз. Эмне себептен ушул сезондо жабыла турганын. Садыр Нуркожоевич, мен ушул жерде мурдатан айыл өкмөттө иштеп жүргөн жер айчысы катары менен маалымат бере кетейин. Бул жер 444-446 контурда турган 10 гектар, 446 контурда турган 10 гектар жер, бул жер 20 гектар жер да. Бул жер деген башында айыл чарба багытында, азыр деле айыл чарба багытында турат. Айыл чарба багытында өздөштүрүү катары айыл тургундары жер алып, айыл чарба багытында алышкан. Бирок айыл чарба багытында натыйжа бербегендиктен мына заман өзү ушул курорттук рекреациялык багытка өтүүгө мезгил өзү талап кылып атат да. Себеп дегенде ушул 2 контурдан термалдык, минералдык суу чыгат да. Ошол суу лечебный суу болгондуктан туристтер көп келет. Мына чет мамлекеттен туристтер көп келип атат. Кыргызстандан келип атат. Жакынкы айылдардан дагы мына эс алуучулар көп келип, ушул туристтик багытта өз өнүгүп атат да бул жерчи. Бирок ушул жер айыл чарба багытында болуп эле трансформацияга өтпөй келет. Бул жердеги жер алган, иштеткен ишкерлер айыл чарба багытында эмес, ушу туристтик багытта өнүктүрөлүү деген максатта иштерин жасап келатышат. Чолпон ата боз терге 70 километрге барып иштеп келишти да. Бул жерде мынакей азыр ушул жерде жумуш менен камсыз болуп атат да. Ошон үчүн мен сиздерден көп суранар элем, бул жалпы адамдардын атынан ушул 10 гектар, 20 гектарды курорттук рекреациялык багытка которуп берүү боюнча, трансформацияга которуп берүү боюнча. Ошондо жакшы өнүгөт эле да бул жерчи. Мурда бул жерлер жайыт катары
эсептелчү, бирок жайыт катары менен деле мурдатан бери билем саз баскан жерлер жайыт катары деле эч кандай натыйжа берген эмес да бул жерлерчи. Горячий источник, эки горячий источниктин бирин биз иштетебиз. Биз көп жылдан бери иштетип келе жатабыз. Анан былтыр күз айларында президентибиз тараптан жарлык чыгарды эле очистной сооружение куруу боюнча. Ошол багытта иш алып баралы деп райондук архитектурага арыз жазсак, генпланга такап, генплансыз эч кандай разрешение бербей жатат. Генпланды биздин айылдык кеңеш бекитет экен. Ошол биздин айылдык кеңеште бир кандайдыр бир оюндар ойнолуп кетип, эч кандай кабыл алынбай жатат. Алып берели десе, түнү менен депутаттардын үйлөрүнө барып, коркутуп, үркүтүп, кабыл алдыртпай жатышат. Ким ошентип атышат? Коркутуп. Жаш балдар барып үйүнө түнү менен барып, кабыл алдыртпайбыз деп, ооба. Депутаттардыбы? Депутаттар кабыл алат экен генпланды. Генплансыз эч кандай проект, разрешение эч кандай болбой жатат. Ошону эң биринчиден генплан кабыл алып, ошол тараптан бизге жакшы көмөк көргөзүп берсеңиздер деп ошону көптөн көп. Биякта ким жаптып атат ошондо? Бул жерде ошол очистной сооружениялар жок деп Экотехинспекция при Мингеологии ошол жакта служба бар, ошолор лицензияны 3 айга токтотобуз деп бизди азыр ошондой Очистной сооружениялар бар. эскертүүлөрдү берип атат. Очистной сооруженияларды азыр көргөзөбүз, алып келип салалы десек ошого разрешение бербей жатат да, генплан жок, биз бере албайбыз деп. А так туалет, септиктер биздики договор түзгөнбүз очистной менен, алар сордуруп кетишет. Эч кандай жаратылышка зыяныбызды келтирбейбиз. Бул адамдар мынча көп адамдар эмне кылышат? Бул адамдын баары тең ушул эки контурда жайгашкан 20 гектар жерде бир 60-70 кожолук бар. Ошолор баары тең үйлөрдү салып, гостиницаларын салып, кредиттерин алышып, ишкерлик кылабыз, үй бүлөбүздү багабыз деп ошону мыйзамдаштырып бергиле деп суранып, өтүнүп келип отурган кездери. Сатып алганбы негизи? Сатып алышкандар бар. Илгерте мынакей бул атабыз болсо, баласы Баткен окуясында кайтыш болуп, компенсация кылып берген. Ошол кишини дагы сотко улам чакырып, снос кылабыз, үйүңөрдү снос кылабыз, жериңерди, багыңарды өстүргүлө, чөбүңөрдү өстүргүлө деп атат. Биякта ушул жерде курулуш болуп атпайбы? Азыр ошо туризмге көбүнчөсү гостиницада отасыңар, ушундай горячий источник иштетип отасыңар. Эмне айылдын эмне тармагына зыян келтирип атасыңар? Айылга бир гана пайда эле келет. Ошол үйлөр балким бир кандайдыр эмне себептен ошону снос кылабыз деп атат, мына кандай бир жерге зыян Эч кандай зыян жок. Бул жер деген малопродуктивный жер, саз. Бул жерден азыр деген айыл чарба багытында налог төлөнүп атат. Эгер трансформация болсо, ушул айылыбыз дотациядан чыгып кетет экен. 500 000 сом тегерегинде эле жер налогу түшөт экен. Башка ишкерлик, башка статья налогторду кошпогондо жер налогу эле биздин айыл өкмөттү дотациядан чыгарат экен. Ошого бир жакшы көмөк көргөзүп берүүңүздөрдү өтүнөбүз. Силер азыр канча налог төлөп атасыңар? Биз айыл чарба багытында төлөп атабыз азыр жердин налогу. Ишкерликтер, конечно, өз багыты менен, өз статьясы менен төлөп келе атабыз, как положено эле. Бияктагы баарыңар ошолорго налог төлөп атасыңар да, гостиница жана ишкерлик катары. Ишкерлик болуп, патент болуп төлөп атасыңар да азыр ушул жерлерге. Башка силерде эчтеке зыян келтирбей, саздак жерде отпойсуңар ушакта. Ушул жерде ошол эң эле биринчи биздин баарыбыздын ушул 60-70 кожолуктун ушул жерлерин мыйзамдаштырып, трансформациядан өткөрүп, генпланга Жакшынакай курортный зонага кириптир. Ошо генпланды кабыл алдырып берүүңүздөрдү өтүнөбүз. Бул жерде эки жерде суу чыгат, биз күндө туристтерди алып келебиз. Жок дегенде бир 100дөн ашыкчы бир күндө. Бир дагы турист, бир дагы эч ким жалап кылган эмес. Эч кандай бүт сервистин баары соответствует. Конечно, жанагы мамлекет требует эткөн нерсени баары чын айтканда бюрократ эле токтотуп атат да. Эгер ошого Жакшынакай жолдошуп койсок, наоборот мындай айтканда негизинен биз айтабыз, Кыргызстан экономикасынын өнүгүшүнө бирден бир жолу туризм, анан айыл чарба башка тармактар. Ошого бир чын айтканда өкмөт тарабынан жакшы жардам берип койсо абдан жакшы болот. Бул жерде мындан да жакшы коттедждер, мындан да жакшы сервистер уюштурулат эле да. Баарыңар эле өрүктүрүпсү, баары чоң өрүктү. Бир эле жерде. Бир эле айылбыз. Ушул чоң өрүктүдө тургундар ушул жерден жер алып, мыйзам чегинде гостиница салып, туризмди өнүктүрөлү аракет кылып атат баары элечи. Ошол себептен баягы кандай десем, туризмди өнүктүрөлү деп биз аракет кылып атабыз. Аракет кылып атсак, бут тозгондор көбөйүп атат да.
Бияктан болгондон азба сезон башталганда эле баягы жабабыз деп баштайт. Жыл сайын эле ошо сезонду баштап баягы өзүбүздүн жеке кызыкчылыгыбыздар үчүн. Экинчиси болсо бул биздин айылда эч кандай дополнительный эме жок, дотация турат бул айыл өкмөтү. Ушул бирден бир дотациядан чыгарып турган жер бул ушу ысык суудан. Ушул жерди наоборот өнүктүрүп өстүрөлү аракет кылып атабыз. Мамлекеттин өзүнүн бир 4 постановленияси бар. Закон о развитии туризма бар. Ал да бизге иштебейт. Муну мунапыс да иштебей атат бизге. Бизге ал жакты бизге карабай атат да, биз ачыгын айтканда. Кандай ары жылдырбай атат да. Бул жөнүндө да каттарды өз берчилерге бергенбиз. Туризмди өнүктүрүү боюнча айтып кетсем, бардыгы кызыл китеп, проектилерибиз бар, именно. Өнүктүрөлү деп өзүңөр билгендей инвестор тартып келиш кыйын азырчы. Анан ушул өзүмдүн жерим бар, ошол жерге деген 80 миллион сомдук инвесторум да бар. Азыр бүгүн десек бүгүн, эртең баштачу да. Президентибиз өзү айтып атат, туризмди өнүктүрүш керек, өстүрүш керек деп атат. Бирок ушундай инвесторлорду алып келсек, жер маселеси чечилбей келет да. Бул жер өзүбүзгө кызыл китебибиз бар. Жеке менчик алгансыңар да? Менчик кызыл китептерибиз бар. Ар бирөөнүкү. Бүт мыйзам чегинде. Бар аркы бар ушундай мыйзам чегинде алган. Бул проект уже бүт согласован, бүт эмеден өткөн. Бүт колдор менен турат. Бүт өз жакшынакай кылып сервис түзөлү деп атабыз да. Андан сырткары бул жерде боз үй тигип, кредитке акча алып, жайында иштетип, ушул жерден үй бүлөбүздү багабыз деген bir канча киши бар буякта, бир көп эле киши бар. Мына пляжга чыгып өзүңүз тартып көрсөңүз, кредит алып алгандар бар. Алар азыр суу жабылып калса, азыр кредитти эмне кылабыз, бизге ким төлөйт деп атат алардагычы. Негизги туризмдин эң биринчи келиши ушо сууга келип, анан калганы силердин гостиницаларга жатып, калган соодада сатып калганынан кылат экен да, ушундай түшүнүм боюнча. Бир эле талабыбыз ушул жеке менчик жерибизге мыйзамдаштырып берүү. Бул жалпы мамлекет үчүн чоң байта келип алып келе турган бир источник, бир булак болор эле деп эсептейт элем. Чоң рахмат. Мына өзүңүз айтып берсеңиз, эмне койдуртпай атат, ким койдуртпай атат? Президентибизден 2022 жылы чыгарган жарлыгына ылайык очистной сооруженияларды биринчилерден болуп салалы деп мынакей алып келгенбиз. Анан кийин архитектурага проекти берсек эле жасап беребиз деп туруп эле, анан аягында ген планыңар жок экен деп ошого ссылаться этип эч кандай уруксаат бербей жатат. Ошол жанагы айтып кетпедимби, ошо ген план эң биринчи биздин көйгөйүбүз ген план, анан трансформация болуп атат. Ошону чечип берсеңиздер, коюп жакшынакай мыйзам чегинде иштегенге баарыбыз даярбыз. Биз эле эмес, ушул очистной сооруженияга кошуналарыбыздын баары кошулат элек деген каалоочулар аябай көп болуп атат. Ошону чечип берсеңиз чоң жардам көргөзөт элеңиздер. Суу сонунда Кыргызстан. Эмне себептен бияка келдиңиз? Суставтарга да, ден соолукка аябай пайдалуу дегенден тети Баткенден бери келдик го ушул жерге. Баткенден келдиңер, э? Салам алейкум, кандай саксакал? Сиз каяктан келдиңиз? Жакшыңарбы, ден соолук жакшы. Не иштесе болсо жакшы. Керемет. Бүт баары жакшы. Суу ичерни. Пайдасы абдан жок. Каяктан бери келесиз? Токмоктон эле. Нет.